Кандайсыздар? Жаңы Хайп проектке кирип жатам. Эмайл, пароль жазабыз, бул жерге тийбейбиз, анан Sign up ты басып алабыз. Мына, достор, биздин балансыбызда уже 11 доллар салынган. Кечээ сурап жатат, акча салганда эмнеге көрсөтпөйсүң деп. Ютубта личный данный ларды көрсөткөнгө болбойт, ошон үчүн көрсөтпөйм. Анан мынакей, бул жерди басып салганды көп эле түшүнүшөт негизичи. Анан бул жерден адрести алабыз, ушул адреске акча которуп алабыз, 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Анан биздин балансыбызга түшкөндөн кийин бизге мындай VIP 1 ачылат. Биз бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Задание аткарылды. Эми Withdraw ты басып, чыгарууга коебуз. Мына, достор, 3,5 долларды жаздык, TRC20нын адресин койдук, пароль жаздык. Эми Confirm ду басабыз. Успешно чыкты. Мына, достор, 11 доллар салынганы турат. Бул жерде 15:00дө 3,5 доллар чыгарганыбыз турат. Мына, 3,5 доллар чыгарып алдык, 312 сом болот экен. Бүгүн 15:00дө, мынакей, бул жактан дагы 15:00дө чыгарганбыз, акча келип түштү. Эми VIP тарифтер боюнча 11 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштейт экенбиз, 90 доллар салып, күнүнө 36 иштейт экенбиз, 270 салып, күнүнө 108 доллар иштейт экенбиз, 500 доллар салып, күнүнө 200 доллар иштейт экенбиз, VIP 5 тарифинде 1200 доллар салып, күнүнө 480 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, себеби акча салып иштеп жаткандыктан риск бар. Ошону эске алып, эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 11 доллар салып, 3,5 доллар чыгарып алдык. Анан кошумча, мынакей, бул жерди басып кирип алып, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот, бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Биз бул сайттан эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. 11 доллар салып, 3,5 доллар бүгүн эле чыгарып алдык. Ошондо күнүнө 3,5 доллардан иштейт экенбиз. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск бар. Риск алам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Риск алам дегендер гана салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.